Ассалому алейкум, туугандар! 07нин арзаныбы? Комментарийге жазыңыз, ой пикириңизди калтырыңыз, туугандар. Азыр айтып беребиз. 2007 дейт, 80 000 сом дейт, 708 дейт, 21 03 69 дейт, туугандар. Ички салондорун көрсөтөлү сиздерге. Мына, көрүңүздөр, ички салондору, туугандар. 80 000 дейт. Арзанбы? Сиздерге суроо: арзанбы бул, тууган, же кымбатпы? Өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди калтырсаңыздар. Орустардын номеринде экен. 80 000. Дагы түшүрүп бериби. Бул жерде бир аз кузовторунда иштер бар экен, кузовтордо кичине иштер бар экен. Мотор жагын бир ачып койсоңуз экен, мотор жагын бир көрүп коеюн. Алмашуу жолу барбы? Биянан ачылат. А биянан ачылыш керек. BMW ачканда болду я. BMW ачкан. Так, азыр ачтырып көрсөтөбүз. Жашыл түстө экен. А, биягынанбы? Амай. Бул ошондойбу? Алдынан эч ачылабы? О, бул башкача ачылат экен, туугандар. BMW экен да бул, э? BMW экен да. Моторунда кемчилик жок. Эмне косяк бар экен? Эмне иши бар? Ходовой кичине каратып коюш керек. Алмашуу жолу барбы? Башка алмашасызбы? Алмашуу жолдору бар экен. Телефонду көрдүңүздөр, чала бересиздер, башка алмашат экен, туугандар. 80. Дагы түш болушу канча? Болушу 70. 70пи? Болушу 70 дейт, туугандар. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар. 07, туугандар. 07нин мен арзан ушусун көрдүм, туугандар. Башкалар бөлүшүп коюңуздар. Номерди көрүңүздөр, чала бересиздер. Жапалак унаа базарындабыз. Ассалому алейкум.